Бул менин колумдагы фреска сортундагы капуста 75 күндө бышат. Бүгүнкү күндө базарда дүңүнөн 20 сомдон сатылууда. Дыйкандын айтымында мол киреше алып келүүдө. Бир гектар жердеги капусталар бышып сатылууда. Кирешеси мол болгон капустага суроо талап жогору. 2,5 айда толук бышкан капусталарды убагында сугарып, жакшы карагандыктан күн сайын сатка чыгарууда. 40 миңдей штук көчөт кетти. Анан бунун расходу 50 миң сом болду да. 50 миң сом расход болду. Тиктирип, наркы берип 3 жолу чаптык. 3 жолу чабып, наркы берип менен полный расход дары-дармеги менен 100 миңден ашып калды расход. Дары чачты курттарына. Ошо 10 күндө, 15 күндө бир курттарына дары чачып аттык да. Бул канча убакта бышып калат? Бул 65-70 күндүк. 70 күндө бышып толук кетет да. Таластын талаларында көп жылдан бери чанактуу өсүмдүк айдалгандыктан жердин кунары кетип түшүмдүүлүк төмөндөгөн. Андыктан дыйкандар чанактуу өсүмдүктөн баш тартып башка айыл чарба өсүмдүктөрүн айдашууда. Бул 80 сотук жердеги таганка сортундагы малина да түшүмдүү. Июль айынан баштап кеч күзгө чейин, башкача айтканда үшүк жүргөнгө чейин түшүм берген малинадан быйыл дыйкан 1 миллион сом киреше тапты. Бул жерге 80 сотукта эгилген малина. Сорту таганка. Үй бүлөбүз менен жетишпейбиз. Şu жеңелерди жардамга чакырабыз, иштешет. Бизден ушул жерден алып кетишет малинаны. Казакстанга алып киришет. Ушул жерден алып кетишет да. Эзилбейт. Өзгөчөлүгү аябай түшүмдүү келет. Бул малинанын мындай түшүмдүү да. Аябай жакшы байлайт. Учурда малиналар бышып, аны жыйноого колдун күчү жетпей жатат. Айылда болсо каражат төлөп иштеткен жумушчулар бош эмес. Андыктан түшүмдөр айрым учурда түшүп коромжого учуроодо. Бүгүн эле үй кожойкеси менен дагы 2-3 аял малина теришүүдө. Бирок 80 сотук жерди 4 адам бир күндө терип бүтүрө албайт. Негизи таластын айдоо жерлери акыркы 20 жылдан бери төө бурчак тигилип, түшүмдүүлүк начар болуп, суунун тартыштыгы да башкы көйгөйгө айланган. Андыктан иштин көзүн тапкан жарандар үлүш жерлерине айыл чарбасынын башка өсүмдүктөрүн айдашууда. Малина где-то бир 70-80 гектар азыркы учурда эгишет да. Анан бул жылдан жылга бир 5-6 гектардан жылына көбөйүп атат. Себеби дегенде бун өтө рентабельный айыл чарба өсүмдүгү болгондуктан дыйкандар азыр ушул жакка өтө башташты да. Бир эле малина эмес, клубника дагы айдап себишип атат. Малина капуста отургузулган талааларда учурда тегиз түшүм бышууда. Каражаты дагы мол болгондуктан быйылдан баштап дыйкан малинанын көчөтүн сатка чыгарууда. Таганка сортундагы малина бат түшүмгө кирип, кеч күзгө чейин түшүм бергени менен айырмаланат. Бегайма Сымбаева, Бексултан Рахатбек уулу, Зина Акматова, Бакаят району.